Саламатсыздарбы, менин каналымдын көрүүчүлөрү! Бүгүн карагат жөнүндө кыскача видео. Черенокторду 27-апрель күнү короого отургуздук. Өзүңүздөр көргөндөй, төрт көчөттү бир эле лункага отургуздук, түбүнө кык бербестен. Жаш тамырларды кык күйгүзүп кетет. Андыктан короонун бир бурчун тандап алып, бир лунка өтө терең эмес казабыз дагы, төртөөнү ушул жерге отургузмакчыбыз. Бул ыкма мага төртөөнү жакшы караганга, бирдей сугарганга мүмкүнчүлүк берет. 1-2 жыл ушул жерде өссө, кийинки жылдары төртөөнү ажыратып, толук кандуу төрт бадал кылып, короонун төрт бурчуна отургузмакмын. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордо төрт көчөтүм кандай өстү, кандай рост берди, көрсөтүп турмакчымын. Сиздер болсо подписка, лайк жана комментарий.